Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич! Сиздин бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен, деги эле эртеңки бүгүн ушул мекенчилдер жалпы келип, сүйүнүчү ичине батпай, ушул биздин лидерибиз келет экен дешип, ушул жерде тапыр тупур болуп атышып, сизди абдан чыдамсыздык менен күтүп, сиз келип, бул жерде жакшы сөзүңүздү айтып, ушул жерге баары, ушул жерде турган мекенчилдерге дагы бир дух берип, сиз ушинтип атканыңызга Аллахым сизге өмүр берсин, ден соолугуңуз чың болсун, астыга койгон ой максаттарыңыз Аллахым насип кылган болсун. Ошол алыс эмес саналуу күндөрдөн кийин биз ушул жерде сүйүнүп, дагы кубанычыбыз ичибизге батпай, баарыбыз ушунча чуркадык, ушул чуркаганды мээнетибиздин текке кетпептир деп, ушул жерде жалпы ушу жакшы сүйүнүп, дагы жакшы отурушту Алла Таалам насип кылган болсун. Сизге, өмүрүңүзгө Аллахым береке берсин, үй бүлөңүздө тынччылык болсун. Жана сиз өзүңүз айтып өттүңүз: «Менин башыма келген сыноо эч кимдин башына келбесин». Эң туура айтты. Сиздин башыңызга келген сыноо эч кимдин башына келбесин. Сиз сабырдуу экенсиз, сиз кайраттуу экенсиз. Алла Таалам сизге өмүр берсин. Ошентип сынадыбы? Эгер ошондой болуп сынаган болсо, Алла Таала ушундай кылып алып келдиби, значит, биздин артыбыз кууш эмес, келечегибиз кең. Кудай кааласа, биз карыз алган эмес, карыз берген өлкөлөргө айланалы. Рахмат сиздерге баарыңыздарга.